Эмне үчүн IT адистигин тандаш керек? IT компьютер, программа жазуу, интернет эле дейсиңер. Аны эмне үчүн окуш керек деп көп сурашат. Бир байкаганым көпчүлүк бул адистикти аркалагандар жетиштүү акча табаарын билгени менен заманбап технологиянын максатын, пайдасын түшүнө элек. Ошол себептүү замандаштарыма аздыр көптүр пайдасы тийсин деген максатта маалымат технологиясы тууралуу жазууну эп көрдүм. Маалымат технологиясы толугу менен маалыматтык жана коммуникациялык технология деп аталат. IT бул маалыматтарды байланыш техникаларынын жардамы менен иштеген техника жөнүндөгү илим. Компьютер хардвер колго кармала турчу көзгө көрүнгөн тетиктердин жана ошол тетиктерди жана киргизилген маалыматтарды башкара алчу софтвер программадан турат. Ал эми программист деген ошол жансыз тетиктерге, компьютерге жан киргизип түрдүү программаларды жазып, сизди компьютерди пайдаланганга, интернет аркылуу жаңылыктарды окуганга, жакшы тасма же футбол көргөнгө, музыка укканга, иш кагаздарын толтурганга, оюндарды ойногонго ыңгайлуу шарт түзүп берет. Программист жазган программа бул компьютер аткарчу буйруктардын тизмеси. Мисалы, музыканы ойното баштоо же токтотуу. Чөнтөк телефондор үчүн атайын кичирээк программалар, чөнтөк тиркемелер жазылат. Булардын жардамы менен чөнтөк телефондун экранынын көлөмүнө ылайыкталган видео жана сүрөт маалыматтары чакан форматта жүктөлөт же көргөзүлөт. Компьютер маалыматтар менен иштеп, аларды башкарганга жардам берет. Маалыматтын көп түрү бар. Мисалы, мектепте окуучунун аты жөнү, классы, сабактардын алган баасы жана башка. Медицинада бейтаптын аты жөнү, карточкасы, канынын кайсы топко киргени, рентгендин сүрөттөрү жана башка. Коммуникацияда кардарлардын номерлери, пайдаланылган интернеттин көлөмү, ар бир сүйлөшүүгө же SMS-ке кеткен төлөмдөр жана башка. Facebook'та достордун аты жөнү, алардын сүрөттөрү, видеолору, жакты деген добуштары, географияда ар бир өлкөнүн аты жөнү, картасы, климаты, аба ырайынын көрсөткүчтөрү жана башка. Мындан сырткары сиз компьютерде музыка угуп жатып, токтот деп бассаңыз, бул да компьютер үчүн буйрук маалыматтын түрү, реакция катары музыка өчүрүлөт. Айтор өзүңүз баамдагандай, биз өзүбүз ар бир кыймылыбыз жана бизди курчап турган дүйнө жалаң маалыматтардын түрүнөн турат. Ошол жогорудагы керектүү маалыматтар ар бир тармак үчүн ылайыкталып, мисалы ишканада иш алып баруу үчүн же мектепте окуу процессин көзөмөлдөө үчүн пайдаланылат. Учурда маалыматтар компьютерлердин жардамы менен жазылып, сакталып, сорттолуп, эсептелип, таркатылып, оңдолуп же өчүрүлөт. Компьютерлер учурда жашообуздун баардык тарабынан орун алган. Дээрлик баардык акыркы үлгүдөгү автомашиналар компьютер менен жабдылган. Мисалы, сиз машиненин терезесин механикалык түрдө бурап ачуунун ордуна кнопканы басып жеңил ача аласыз. Эгерде сиз кайсы бир чоочун өлкөгө машина айдап баратсаңыз, жандооч менен байланышкан навигациялык системалар сиз издеген шаардын, көчөнүн атын таап, жол картасын так көрсөтүп берет жана аларда компьютер аркылуу башкарылат. Кир жуугуч, муздаткыч сыяктуу үй оокаттары, дайыма колдон түшпөгөн чөнтөк телефондор, жүк ташуучу транспорттун бардык түрлөрү, иш кагаздары үчүн кеңселердеги жеке компьютерлер, колго жеңил көтөрүп алчу ноутбуктар, айпадтар, медицинадагы диагноз коюуга жана операцияга пайдаланылган бардык акыркы үлгүдөгү аппараттар, ушулардын баарында компьютерлердин ар кандай түрү орнотулган. Ал эми эл кызыккан интернет деген эмне?
Компьютерлер бири-бири менен дүйнөнүн кайсы жеринде болбосун байланышып, маалыматтарды жөнөтө жана пайдалана алышы бул интернет желеси түйүнү деп аталат. Интернет байланышы аркылуу компьютер же чөнтөк телефон менен баардык тармактагы маалыматтарды, кабарларды таба аласыз. Бирок сиз издеген маалымат эң алгач интернет желесинде, маалымат базасында бирөө эмгек кылып эң оболу электрондук түрдө сактаган болушу керек. Илим менен техниканын өнүгүшүнүн себептеринин бири жогоруда айтылган маалыматтарды компьютерлердин жардамы аркылуу өтө тездик менен башкарып, буга чейинки жашоодогу көрүнүштөрдүн, байланыштардын тездегени да ушундан. IT кайсы тармакты өзгөрттү? Илгери Токтогул акын Сибирде сүргүндө жүргөндө Топчубай уулунун таттуу тилин чыкканын көрбөй, укпай калдым. Мен баргыча чоңойду деп арман кылган экен. Эгер ошол кезде илим азыркыдай болгондо, WhatsApp'тын же Skype'тын видео сүйлөшүүсү аркылуу баласынын бал тилине тамтуң басканына алыстан болсо да күбө болуп көрөт беле деген ой келет. Өзү сүргүндө болсо кайдан чөнтөк телефонго деле уруксат болбосо керек. Анда мүмкүн уулунун балалыгы жөнүндө сүрөтүн же видеосун аялы, туугандары, замандаштары жаздырып сактап коймок беле. Мүмкүн колдон келмек деген күлүк ойлор келе берет. Жашообуздун баардык катмарына IT кеңири кулач жайып кирип келди. Мисалы, байланыш тармагы бери болгондо эле 10-15 жыл мурун телеграмма деген болор эле. Бишкектин так борборундагы кыргыз почтасында телеграмма жиберем, алыс чет жерге телефон чалам деген элдин арты үзүлчү эмес экен. Убакытты кетирип узун кезек күтүү катардагы көрүнүш болгон экен. Эми почта аркылуу кат жөнөтүү кыйла азайды. Бир сүйлөм кабар жазган телеграмма күткөн киши жок болсо деле керек. Азыркы төрөлгөндөн эле интернет менен чоңойгон муунга айтсаң, буга азаптуу жомок катары ишенишпейт. Так эле ушундай көрүнүш үйгө телефон койдурууда байкалчу. Бул да бир чоң азап эле. Азыр чөнтөк телефондун чыкканы ар кимдин өзүнүн телефону бар. Үйдөбү, сырттабы, айтор каалаган учурда байланышка чыга аласыз. Чөнтөк телефону аудио, видео сүйлөшүү эле эмес, интернет менен социалдык түйүндөр аркылуу текст, сүрөт, аудио, видео маалыматтарды элге чагылгандай тездик менен жөнөтүп калбадыбы? Баса, эски терип жазчу машиналарды көргөнсүзбү? Ата-энелерибиз аны текстти кагазга терип басууга колдонулуп, көчүрмөлөш үчүн атайын кара кагаз пайдаланышчу. Ката кетсе кайра баштан жаңы баракка терип башташ керек эле. Азыр компьютерде каалаган документти каалаган форматта мыкты сапаты менен таблица болобу, кат болобу түрдүү өң дизайн менен кооздоп, көбөйтүп алуу катардагы көрүнүш. Соода тармагынын өнүккөнүнө бир мисал, Бишкектен Москвага учакка билет алыш үчүн атайын авиакассаларга кезек күтүп сатып алынчу экен. Ал эми азыр интернет байланышыңыз болсо, үйдөн чыкпай туруп эле банк карточкаңызды пайдаланып, чөнтөк телефонун колдонуп, эч убарасы жок, 2-3 саат кезек күтпөй касса жабылып калды дебей эле 24 саат бою жуманын бардык 7 күнүндө оңой эле сатып аласыз да. Архитектурада деле алгачкы идеяны кагаздарга көп убакыт коротуп колго чийип, оор макетти жасаардан мурун 3D программалардын жардамы менен каалаган долбооруңузду компьютерлерден жасай аласыз. Эгер чиймеңиз же макетиңиз жакпаса, кайра оңдоп же өчүрүп отурбай, программанын жардамы аркылуу каалагандай оңдоп түзөй аласыз. Бул кадамдар сиздин убактыңызды, оңдоп түзөө иштерине кеткен каражатыңызды үнөмдөп, курулуш иштерин тездетет. Медицинада адамдын денесинде өзгөрүүлөр компьютер аркылуу өтө тездик менен ченелип, анализдердин тезирээк чыгышына, алардын негизинде дарыгерлердин туура диагноз коюшуна, дарылоо жолдорун тактоого жардам берет. Өтө кылдаттык жана тактык менен жасалчу узак операцияларда компьютер менен жабдылган атайын шаймандардын жардамы аркылуу жасалат. IT-ни пайдалануу адам баласынын убакытын үнөмдөп, бири-бири менен байланышып
байланышкан глобалдуу дүйнөдө маалымат алмашуунун тез жана сапаттуу болушуна жардам берет. Демек, келечек IT менен тыгыз байланышкан. IT адистердин маянасынын жогору болушунун негизги себептеринин бири IT технологиянын бардык тармакта кеңири пайдаланышы, тамыр жайышы. IT адистерге өзгөчө программист инженерлерге суроо талаптын көбөйүшү, IT дүйнөсүнүн абстрактуу татаалдыгы. Дагы бир өзгөчөлүк, бир эле программист жалгыз өзү же команда менен жазган бир эле программа, мисалы WhatsApp тиркемесин учурда дүйнөнүн 1,5 миллиард эли пайдаланат. Демек, бир тиркеме, башкача айтканда, программа жакшы жазылса, азыраак эмгек жана материалдык ресурстардын жардамы аркылуу аны башка чөнтөк телефондорго көчүрүп гана коюу менен тез эле жайылтылат жана пайдаланылат. Ал эми бизнеске пайдаланылган программалар алгач жазылат жана лицензиялары сатылат. Алардын улам жаңы, жакшыртылган версияларын сатуу чоң кирешенин булагы болуп эсептелет. IT адиси дайыма билимин кеңейтип турушу керек. Өтө тез өнүккөн жаңы технологияларды түшүнүп, замандан артта калбашы керек. IT адистигинин көп түрлөрү бар. Арасынан программист инженер кесибин тандасаңыз жаңылышпайсыз. Буга ылайыктуу жакшы окуу жайларды тандап, же алдын ала программалоо тилин үйрөткөн курстарга да катышып көрүүнү сунуш кылмакмын. Интернет айдыңында да программа жазган курстарды таап окуу мүмкүнчүлүктөрү өтө көп. IT адистигин үйрөнүү жашка карабайт. Эң башкысы кызыгууңуз болуп, окуунун кызыктуу жактарына көңүл бөлүп, болгон күч аракетиңизди жумшасаңыз, ооба, программа жазуу оңой эмес, бирок колдон келчү жумуш. Бардык эле кесиптер сыяктуу чыдамкайлык, тактык, бекем эрк жана тартип керек. Бул маалыматты бөлүшкөн экономист, программист, информатик Айзада Акбекова болду. Булак Азаттык KG.